Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассалам өмүр баяны тууралуу 100 сапты окуп атабыз. Анан өткөнкү сабакта пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассалам казаттары тууралуу, ошо согуштары тууралуу, мушриктер менен салгылашуулар тууралуу сөздү баштаган болчубуз. Бул деген эмне себептен деген болчу? Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү деген Меккеде туулуп өскөн деп айтты. Сөз кылдык, Меккеде төрөлгөн, Меккеде өзү меккелик болот. Ошол жерде дават кылып, Аллахтын динine чакырып, ошентип баштаганда деген эмне болду? Ошол жактагы курайшылар эмне кылды? Аны кууп чыгышты да ошол жерденчи. Айтканда кыйынчылык кылып, ар түрдүү зыяндарды келтирип атып, аргасыздан ал жактан өзүн коргош үчүн, өзүн сакташ үчүн, динин коргош үчүн эмне кылды? Көчүүгө аргасыз болгон да. Аллах субхана тағала хижрат кылууга уруксат берген. Анан көчүп Меккени өзүнүн жерин таштап чыгып кеткен. Анан аны мединалыктар кабыл алып, ошо Мединага келип, Мединага жайгашып, ал жакта мусулмандардын саны көбөйүп, өздөрүнүн жери болуп калып, мындайча айтканда, өздөрүнүн мамлекети болуп калды да. Мединага келгенде. Анан ошол Мединага келип, анан эмне болду? Мухажирлер, хижрат кылып келген мусулмандар эми өздөрүнүн жеринен айдалышты. Болгондо дагы шашып эле кээбилер качып ушинтип үй жайларын таштап эле кетип калышкан да. Алардын үй жайларын болсо эмне болду? Меккеликтер болсо ээлеп калышты да. Үй жайларын ээлеп калышты, мал мүлктөрүн тартып алышты, ушундай кылды да. Жеринен кууп чыгышты. Анан эмне болду? Андан соң мусулмандар эмне кылыш керек болду? Кийин өч алыш керек болду да. Кандай бир деңгээлде өч алып, кайра өздөрүнүн акысын кайтарыш керек болду. Өздөрүнүн акысын кайтарыш керек болду. Анан көпчүлүк учурда ошондон мындайча айтканда, ошол өздөрүнүн акысын кайтарыш иретинде болгон башында. Кенчине жеринен айдалып атат, мал мүлктөрүн тартып алып атышат, ага чейин өлтүрүүгө канча алар өздөрү аракет кылышты, туурабы? Меккеде болгон кезде алар алсыз болуп турушкан. Аз болушкан, туурабы? Мединага баргандан кийин мусулмандар эмне болуп калды? Кайран мусулмандар көбөйүп, эмне болду? Өздөрү ушу күчкө ээ болушту да. Алар күчкө ээ болуп, өздөрүнүн мамлекетке ээ болуп, өзүнүн жери болуп, аскерлери пайда болуп, анан эмне кылды? Жооп кайтара башташты да. Анан өзү дагы бул салгылашуулар биринчи башында көрөсүздөр, көпчүлүгүндө Мединанын тегересинде эле, айланасында эле болгон да. Мындай салгылашуу дагы мындай аларды мындай басып барып, аларга андай болгон эмес, көпчүлүк түрү эле эмне болгон? Коргонуу иретинде болгон да. Агзап согушуна чейин Хандак деп коет. Жанагы оор касышканда Мединанын айланасындачы. Ошол Хандакка чейин, ошого чейинки болгон салгылашуунун баары эле көбүнчөсү коргонуу иретинде болгон да. Көрсөңүз, ал дагы тартип менен болгон. Немеде жүргөндө, Меккеде жүргөн кезде алсыз эле ушунчалык коргоно алганга дагы алы жок эле да, мусулмандар. Ушунчалык алсыз эле коргонго дагы алы жок эле. Сени келип бирөө уруп аткан болсо, сен жооп бере алганга дагы акың болбойт эле да. Анткени кооптуу эле да. Сен жооп берип, сен да кайра уруу ийсең эмне болот эле? Алар ошону эле күтүшкөн да. Ушундай провокация кылышат эле. Мына бул силер баштадыңар деген иш болуп туруп, кайра мусулмандар менен кылып салышат эле да. Бир ошого даяр болуп турушкан да. Бир мусулманды ага зыян келтирип аткан болсо, кыйнап аткан болсо, жанынан эмне сен барып аны коргой албайт элең. Коргой алышпайт эле. Дуа кылгыла, сабырдуу болгула деп эле аракет кылып, эгер мүмкүнчүлүгүң болсо, бай сакалар ошону сатып алышат эле да. Сатып алып, кул болсо, келин азат кылайын деп, ошо карап сатып алышат эле. Ошондой кылып көрсөтөр, ушундай алсыз абал болуп турган да. Алсыз абал болуп тургандыгы ошол себептен алар эч нерсе кыла албайт эле. Анан кийин көрсөтөр, акырындык менен күч алып, анан ушундай жооп бергенге алуу мүмкүнчүлүк пайда болуп калды да. Жооп бергенге. Көрсөтөр, андан кийин көрөсүздөр, андан кийин дагы күчөлүп туруп, жооп бербек турсун, кайра өздөрү чабуул салып, аларга барганга абалга жетип калат да. Түшүнүңүздөрбү? Ушуну түшүнүш керек да. Акырындык менен болгондо мунун барчы. Демек эмнени түшүнөбүз мындан дагы? Демек сабыр кылышыбыз керек да. Бүт нерсе эле дароо эле заматта болуп калбайт. Көрсөтөр, ошондой эле дават иштерде, же кайсы бир иштерде эгер дароо эле болбой аткан болсо, биз эмне чөгүп кетпешибиз керек да. Алкам сабыр кылышыбыз керек. Бизден дагы артык болгон, биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам андан жакшы болсун. Көрсөтөр, ошо аламдарга үлгү катары жөнөтүлгөн
Мактуктардын жаратылгандардан эң арты болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Аллах таала каалаган нерсесин, көздөгөн нерсесин дароо берип койгон эмес да. Акырындык менен, сабырдуулук менен ар кандай сыноолорду өткөрүп, аларды бекемдетип келип анан аларга жеңишти берген да. Достор, биз дагы ошондон сабыр кылышыбыз керек, өзүбүздүн милдетибизди аткара беришибиз керек. Аллах тааланын убадага бекем ишенип, сабырдуу болуп, Аллах таала тууралуу жакшы ойдо болуп, ишибизди, милдеттерибизди аткара беришибиз керек да. Достор, ошондой акырындык менен иншалла Аллах тааланын дини акырындык менен анан үстөмдүк кылат да. Хуаллази арсала расулаху бил худа ва динил хак лиюзхираху ала дини куллихи деген да Аллах субхана таала. Ал дейт, Аллах субхана таала дейт, арсала өзүнүн элчисин жөнөттү дейт. Бил худа ва динил хак дейт. Туура жол менен жана акыйкат дин менен дейт. Эмне үчүн дейт? Бардык диндерин үстүнөн үстөмдүк кылыш үчүн деген да. Бардык диндерин баарысынан үстөмдүк кылып калыш үчүн. Жеңиш үчүн. Валау карихал мушрикун дейт. Валау карихал кафирун. Капырларга, мушриктерге алар жек көрүндү болсо дагы. Мушриктерге, капырларга бул жакпаса дагы, эртеби кечпи Аллах субхана тааланын дини эмне бардык диндерден үстөмдүк кылат. Жеңип чыгат. Ошон үчүн биз ушул убадага биз бекем ишенип, анан өзүбүздүн милдетибизди аткара беришибиз керек. Биздин милдетибиз эмне? Ва ма алейка иллал балаг деген Аллах субхана таала пайгамбарыбызга айткан. Сен милдетиң бир эле жеткизип коюу деген да. Биздин милдетибиз жеткизип коюу. Акыйкатты кандай акыйкат түрүндө, эч нерсени жашырбай, эч нерсени бурмалабай, өзүбүзгө бир кызыкчылыгыбызды өздөп бир башкача кылып тууралап, ошого ылайыктап койбой динди, акыйкат түрүндө, адашууну адашуу деп, ошондой болду эмне, ошондой кылып элдерге жеткизип коюу. Бул милдетибиз ошол. Андан кийин анын натыйжасы Аллах таалада. Көрсөтөр мына ошол максатын жеңил деп жүктөлгөн нерсе, алхамдулилlah бизге жеңил нерсе жүктөгөн да бизге. Калган баары Аллах таала ошол элге жакшылыкты каалаган болсо, алардын арасында жайылтат бул динди. Эгерде Аллах таала башканы каалаган болсо, анда башкача болот да. Көрсөтөр ошон үчүн ошого бекем болуп, өзүбүз ушул динди карманып, Аллах тааладан болгон убадага бекем болуп, көрсөтөр ар кандай сыноолор боло берет, ошол сыноолорго сабырдуу болуп, чыдап, аракет кылып, таштап салбай, аракет кылып умтула бериш керек да. Көрсөтөр кандай гана оор абал болуп турбаса, мына буларда да башында кандай, Меккеде кандай оор абал болгон. Ошол кезде мүмкүн адамдарды, кээ бир адамдар, капырларда өзгөчө ой болгон да. Бул Мухаммадтын динин эч ким кабыл албайт. Болду булар разы, булардын дини эч жакка жайылбайт деген ойлор болгон да. Мына көрсөтөр Аллах субхана таала кандай кылып коюп атат? Бара жайылтып койгон да. Ошол кездеги кийин анан сахабалардын да ордуна эмне болуп, күн чыгыштан күн батышка чейин жайылтып коюлат. Ошондон Аллах субхана тааланын убадасына бекем болуп, анын акыйкатына бекем ишенип, аракет кылып, сабыр кылып, дават кыла беришибиз керек да. Илимдин негизинде, сабырдуулук негизинде. Анан бул ошол газаттардын эң биринчиси Газватул Абва деген, Ал-Абва деген салгылашуу болгон. Эми салгылашуу деп айтабыз, газат деп айтабыз. Бирок газаттардын түрлөрү болот да. Өткөндө айтып берген болчусак, газва деп көбүнчө белгилүү, казат деп эле байра айтылат. Жоолор пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Анан кээ бирлери эмне деп сария деп айтылат, сария. Бул эмне пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир отрядты жөнөткөн болсо, бир аскерди жөнөтөт, өзү катышкан эмес. Өзү катышкандар эмне газва деп айтылат, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзү дагы чыгып катышкан да. Өзү да чогуу аскер менен чогуу чыккан. Бул ушундай эки түргө бөлүнөт. Өзү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзү катышкан, анан өзү катышпай эле аскерди жөнөткөн. Ошондой эле дагы башка жактан экиге бөлүнөт. Алар аскер чыгып барат, барып салгылашуу болгон. Кээде чыгып барып салгылашуу болгон эмес. Жолукпай эки аскер жолукпай өтүп кетти, кайсылашып өтүп кеткен ушундайчылар болгон да, көп эле ушундайлар болгон да. Анан бул ошол Газватул Абва ошонун бир түрү да. Салгылашуу деле болгон эмес да. Түшүндүрбү? Шейх айтат, бул Сафар айында болуп атат. Экинчи жылы. Хижраттын экинчи жылында башталып атат. Ваддан деп дагы айтып коет. Бул ошол газванын башка аталышы Ваддан деген жер деп. Же Ваддан деп айтып коет, же Абва деп айтып коет да. Газватул Ваддан, же Газват Абва деген ушул эки аталыш бир эле. Эмнеге дегенде бул эки жердин аталышы. Ушул эки жер тең экөө тең жакын жайгашкан жер болгон да. Ошол себептен ошол эки аталыш болуп калган. Бул Абва деген жер Медина шаарынан болжол менен 24 бир миль дейт да, 24 миль ошондой аралыкта жайгашкан дейт да, миль деп алар эсептешет. Ошондой. Мындай айтканда бул Абва деген Мекке менен Мединанын ортосунда болгон бир жайгашкан, Мединага жакыныраак болгон бир жерде бир аймактын аталышы да. Анан бирок бул эмне дедик, бул казатта салгылашуу болгон жок, болбойт. Согуш болгон эмес.
Бирок ошол жерде чыгып барып, ошол жерде жакын жайгашкан бир уруу менен Бани Дамра ибн Абдиманат ибн Кинана деген уруу менен алар менен келишим түзүп эле кайтышат да. Келишим түзүү болгондо алардын башчысы менен, алардын башчысы Маджди ибн Амр деген адам менен барып келишим түзүп эле кайра кайтып келишкен да. Эң биринчи мына аскер менен чыккан ушул болгон да. Анан бул Абуа деген жер эмнеси менен дагы белгилүү, ушул Абуа деген. Эмне менен белгилүү дагы? Кайдан уктурса эле ушул Абуа деген. Бул жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям энеси кайтыш болгон жер да. Амина. Аминанын кайтыш болгон жери ушул Абуа деген жерде кайтыш болгон да. Аллаху алем ушул чыгышында же кайсысында ушул пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошол жерде өтүп баратканда аскерлер менен кетип баратканда анан токтоп турула дейт да. Токтоп турула деп туруп анан өзү алыска кетип калган болот. Анан бир топ бир нече убакыттан кийин кайра кайтып келет. Кайтып келип анан сахабаларга айтып анан сөздөрдү айтып өзү ыйлап баштайт дейт. Анан сахабалар дагы ыйлатты дейт да. Анан айтты дейт, мен энемдин кабырын зыярат кылып бардым эле дейт. Анан Аллах субхана тааладан дейт, энем үчүн кечирим сураганга уруксат сурадым дейт. Кечирим сураганга уруксат сурадым эле дейт. Бирок Аллах субхана таала эмне дейт? Кечирим сураганга уруксат бербей койду дейт. Бирок андан мен эмне сурадым дейт? Уруксат сурадым дейт. Анын кабырын зыярат кылып турганга дейт. Анан кабырын зыярат кылганга уруксат берди дейт. Анан ошондо айткан, мен буга чейин силерге кабырларды зыярат кылганга тыюу салган элем. Эми кабырларды зыярат кылгыла. Чынында ал кабыр зыярат кылуу силерге өлүмдү эскертет деген да. Өлүмдү эскертет деген. Достор, ушул жерде болгондо, ушул Абуа деген жерде болгондо ошолчу. Анан эмнеге энесине Аллах субхана таала зыярат кылганга, кечирим сураганга тыюу салып койгон? Эмнеге? Мусулман эмес болгон да. Мусулман эмес болгон. Мусулман болгон болсо кечирим сураганга эшик ачык эле. Кафырлар үчүн, мушриктер үчүн Аллах субхана таала алар үчүн кечирим сураганга тыюу салган. Ма кана лин-набийи валлазина аману ястагфиру лил-мушрикина ва лау кана ули курба дейт Аллах таала. Пайгамбарга жана момундар үчүн, мушриктерге, ширк кылуучуларга алар үчүн кечирим сураганга уруксат берилбейт дейт Аллах таала. Кечирим сураган болбойт дейт. Эгерде алар эң жакынкы туугандарынан болсо дагы деген да. Достор, ошондой болгондон кийин мушрик болуп кайтыш болгондо алар үчүн кечирим сураганга болбойт деп Аллах таала тыюу салган да. Мына энем үчүн уруксат сурадым дейт. Десе эмне дейт? Уруксат берген жок дейт. Кээ бир аша жапкан суфисттер бар, адашкан суфилер, ошол айткандар бар. Жок, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга кантип энесин капыр дейсиңер? Силерде пайгамбарга болгон адебиңер жок деп биз айыпташат да. Анын капыр деп айткан, биз айткан жерибиз жок. Мына хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын өзүнөн келип атат. Көрсөтү? Биз албетте бул пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга болгон адепке кирген нерсе, анын сөздөрүнө ишенип, анын айткандан анын ээрчүү. Көрсөтү, анын жалганчы дейбиз бана биз. Көрсөтөбүз кана. Эми ошондой болгон экен да. Анан биринчи исламдын башында кабырларды зыярат кылганга тыюу салынган эле. Тыюу салынган. Анткени эмнеге? Кабыр менен ширк бул эки бир тууган сыяктуу да. Кайсы бир жерлерде кабырларга болгон өзгөчө бир адамдарда байланыш болгон болсо, ошол жерде ошо кабырларга сыйынуу да пайда болот да. Кабырларга бир өзгөчө бир ишеними болуп, ошол жерге барса өзгөчө дубаларын кабыл болот. Ошол жерге өзгөчө чогулуп туруш керек, кайра бат-баттан барып туруш керек деген бир башка бир туура эмес ишенимдер боло турган болсо, ошол жердин жери берекелүү, топурагы берекелүү, же бирдеме ошол күмбөздөргө сөйкөнүп, алардын топурактарын жеп, ал жерлерге түнөп, итикаф кылып, ушундай болгон ишенимдер пайда боло берген болсо, бара ошолорго сыйынуу пайда болуп кетет да. Ошондуктан да дин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келгенде аларды ла иляха иллаллахтын негизинде, таухидтин негизинде бекемдеш керек болду да. Ошол себептүү башынан такыр эле толугу менен эле кабырды зыярат кылууга тыюу салып койгон. Ошол ширктен аларды алсат үчүн. Кийин бара убакыт өткөн соң алар ла иляха иллаллахка бекемделген соң, таухид түшүнүп, кайра ширкке барып калуу коркунучу кеткен соң, эмне болду? Ошол кабырды зыярат кылуудагы пайдасы үчүн кайра уруксат берип коюлат. Кайсы пайдасы? Эмне пайда?
Өлүмдү эскертүү, өлүмдү эскерүү, өлүмдү эскерүү. Mesela өлүмдү эскерүү улуу пайда болгондуктан анан пайгамбар салам уруксат берип коюп атат. Демектен кайсы бир коомдо туура эмес ишенимдер болуп аткан болсо кабырларга карата биз эскертишибиз керек элдерге. Бул туура эмес деп, туура эмес. Кабырларды абайлаш керек, сак болуш керек. Кабырларга ал жерге барып ибадат кылган өзгөчөлүк жок. Ал эмес кабыр ошо көрүстүн кабырстанга ал жерге барып туруп намаз окуганга арам. Ошону айтышыбыз керек. Намаз окуган ал жерге барып сен намаз окугаң өзгөчө болмок турсун. Ал жерге сен намаз барып ал жерге ошол жерге туруп намаз болсо кетип баратасың кабыр жанына. Кетип баратканда намаз убакыты келип калды. Ошо кабырлар арасында барып намаз окуй турган болсоң намазың кабыл болбойт. Күнөө болот да, тобо кылышың керек. Көрдүңүзбү? Намаз кабыл болбойт. Кайсы бир мечит болсо, кээ бир адашкан суфисттердин ушундай кылып салышып курушат да. Мечиттин ичине бир кайсы бир оулия деп билген адамдарды же бир мечиттин илгерки имамдарын ушундайларды көмүп коюшат. Мечиттин ичине. Көрдүңүзбү? Же болбосо мечитти ушул кабырдын үстүнө курушат атайын. Анан кабырды алып салса боло берет. Албай туруп ошол үстүнө атайын. Ушундай кылып курушат. Берекелүү жер депчи. Бул оулиянын деген, мунун деген кабыр өзгөчө. Деп ошол жерге берекелүүрөөк деп ошентип курушат. Анан кабыр жок мечитке караганда кабыр бар мечитте намаз окуган жакшыраак деген ишенимдер бар да. Бул кайры бул чоң адашуу да. Кайра ошондой мечиттен барып намаз окусаң намаз кабыл болбойт да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам акыркы васияттарынын бири, эң акыркы васияттарынын бири айткан. Ла'натуллахи алал яхуди ва насара иттахазу кабур анбияхим масаджида дегенде. Аллахтын налаты болсун жөөттөр менен христиандарга дейт. Пайгамбарлардын кабырларын мечитке айландырып салган үчүн деген да. Ошол кабырлар турган ошолорду эмне болсо мечитке айландырып салган. Чынында эле алар да ошондой. Иудей менен христиандарда көбүнчө христиандарда эмне кабыр болсо ошо атайын кабырдын үстүнө үстүнө церковтарын курушат да. Көбүнчө ошолордун астыларында, подвалдарында святые мощи деп коет да. Ошолордун жанагындай өлгөн илгерки өздөрүнүн поптордун немелерин деген, святойлордун деген өздөрү айтып койгон святойлордун ошолордун деген сөөктөрү болот. Баш сөөктөрү, колубуттар, денелери ошолор болот. Ошолорду өзгөчө деп билишет да, сакталып турат ошолор. Анан ошолорго табаррук кылышат, сөйкөнүшөт ошолорду, канашат, өбүшөт. Өпкүлөп ошо өлүктөрдү элестетсеңер. Ушундай өлүктөргө сыйынган дин да булчу. Ошондой болгон мечитти бул өзгөчө деп билишет. А ошолордо мына көрсөтөр пайгамбар салсам силерге чейинкилердин артынан ээрчип келесиңер деген го. Иудей менен христиандарбы десе анан ким деген да? Алар болгондо ким деген? Ошондой эле сыяктуу болуп мына мусулмандардын арасынан дагы ошондой көрсөтөр сөөктөрдүн үстүнөн, кабырдын үстүнөн мечит кургандар пайда болду да. Ал эми кээ бир мамлекеттер бар, суфизм жайылган, катуу жайылган. Айтышат бул жактарга баргандар, кабыр жок мечит издеп таппай каласың дейт да. Кабыр жок мечит издеп таппай каласың дейт. Алымдардын фатвалары бар. Кайсы бир адам кайсы бир аймакта жашап жүрүп канча бир ай же канча бир жыл ошол жакта бир мечитте намаз окуп жүргөн болсо, билген эмес аяктагы кабыр бар экен. Кийин канча бир убакыт өткөндөн кийин кабыр бар экенин билип калган болсо, ошо канча намаздарын баарын кайра окуп чыгыш керек да. Көрсөтүп анткени кооптуу. Пайгамбар салам налат калтырып атпайбы көрсөтүп. Эгер ошон үчүн мечит эгерде мечит бар болуп туруп, ичине ошол адамды ичине көмүп салышкан болсо, эмне кылыш керек? Ошону кийин алып чыгыш керек аны. Алып чыкканга милдеттүү болушат. Сөөктү алыш керек. Эгерде кабыр бар болуп туруп, үстүнө мечит курулган болсо, анда мечит бузуш керек. Көрсөтүр бул өтө кооптуу. Ошондуктан өтө катуу бөлгөн да бул нерсечи. Бул кабырлар менен мечитте биринен алыс болгон да. Ошондуктан ошол себепти көрсөтөр, көрүстөнгө барып үстүнө намаз окуган болбойт. Жалгыз эле жаназадан башка. Жалгыз бул уруксат берилген намаз көрүстөндө бул эмне? Жаназа. Эмнеге? Турса, ким жооп берет? Эмнеге жаназа уруксат берилет? Эмнеге дейсиз? Ошо акыркы неме. Акыркы неме узатуу. Акыркы узатуу. Дагы кандай? Эмне себептен эмнеге жаназа уруксат? Сажда жок. Анткени аякта деген жүгүнүүлөр жок да. Рүкүү жок, сажда жок да. Түшүндүрбү? Сен кабырдын арасында турган болгон болсоң, кабырың алдыда алып турган болсо, сен ага жүгүнгөндөй, ага сыйынып аткандай болуп калбайсың да. Түшүндүрбү? Ошол себептен ал уруксат. Башка намаздарда рүкүү, саждалар бар да. Сырттан көргөн адам бул деген кабырга сыйынып атат, кабырга жүгүнүп атат деп ойлоп калышы мүмкүн да. Шайтан сөзсүз андай сой салат адамдарга. Сен андай ишеним болбосо дагы, адамдар көрдүңбү мына тигилер сыйынып атат, ушул жер өзгөчө деп ишеним сала баштайт адамдарга. Бара-бара ошол кабырга адамдар сыйынып калышы мүмкүн да. Ошонун баарынын күнөөлөрүн сен тартып калышы мүмкүн да. Аларга эшик ачып берген. Ошол үчүн кооптуу. Ширкке бара турган ширктин өзү эң чоң күнөө болгондуктан
ширкке алып бара турган баардык жолдун баары тең биздин шариятыбызда жабылган да. Ошол себептен пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мына ушундай кабырларга зыярат кылууну да тыйган, элестетсеңер. Башка хадис келет, ла'натуллахи заваратул кубур деп ошол кезде тыйып атканда ушинтип айтып сөздөрдү айткан. Аллахтын налаты болсун кабырларды зыярат кылган аялдарга деп айтат эле. Тыйгандар сөздөрү ушинтип тыят эле. Кабырларды көп зыярат кылган аялдарга Аллахтын налаты болсун деп айтат эле да. Анан көрсөтөр бара эмне болду? Ошонун анан кийин өкүмү өчүп, анан кийин уруксат берилип баштады да. Жалпысынан көрсөтөрбү, күмбөздөргө, маркумдарга, аларга рүкүү кылган, сажда кылган бул эмне? Бул туура эмес, бул адашуу. Чоң каталардан. Көрсөтөрбү? Рүкүү дагы, сажда дагы мунун баары тең жалгыз Аллахка боло турган нерсе. Аллах Таалага болгон нерсе. Болбойт. Ошол мына өкүнүчтүүсү мына кээ бир бизде кээ бир салттарда же болбосо кээ бир спорт түрлөрүндө жүгүнүүлөр бар да. Жүгүнүүлөр көрсөтөр, ошол нерселер динге туура, динге каршы келет да, динге каршы келет. Бир күндөрдүн бир күнү Муаз ибн Жабал аттуу сахаба пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи вассалам келип туруп ага сажда кылат. Сажда кылат. Же жүгүнөт деп да келет да ошондой. Анан жүгүнгөндө анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, эмне болду? Бул эмне дейт Муаз. Дегенде айтат, мен деген сапардан келген болот да. Ушу христиандардын, башкалардын, ушулардын жерлерин көрдүм дейт. Алар дейт өздөрүнүн падышаларына ушинтип жүгүнгөнүн көрдүм дейт. Жүгүшөт экен дейт өзүнүн падышаларына, аларга таазим кылып дейт да. А сен дейт, аларга баарысына караганда сен татыктуусуң дейт да. Дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, андай болбойт дейт. Андай болбойт, уруксат эмес дейт да. Эгерде мен уруксат бере турган болсом дейт, эгерде бирөөгө жүгүнүүгө, анда аялды күйөөсүнө жүгүнгөнгө уруксат берип коет элем дейт да. Жүгүндүрөт элем дейт да. Бирок алдагы болбойт да. Алдагы болбойт. Көрсөтөр, ошону тыюу салынган да. Ошо тыюу салынган. Мүмкүн буга чейинки шариаттарда мүмкүн уруксат болгон, немелер болгон, бирок биздин шариятыбызда бул нерсе тыюу салынган, бул нерсе болбойт да. Көрсөтөр. Аслында бул деген кичине ширк болуп эсептелет. Кичине ширк. Адамдын жүрөгүндөгү таазимине жараша чоң ширк болуп кетиши мүмкүн да. Кооптуу нерсе. Көрсөтөр. Вандал масаджида лиллахи фала тадъу ма Аллахи ахада деп Аллах Таала Кур'ан айткан. Чынында масаджиттер деп айтылат. Масаджид дегенде эки мааниде келет. Мечиттер чынында Аллахка гана таандык. Экинчи түшүндүрмөсүндө сажда кыла турган дене мүчөлөр. Сажда кыла турган. Ушулда масаджид деп аталат. Сажда кыла турган нерсенин баары, мунун ибадаттын баары тең, мунун баары жалгыз гана Аллахка таандык дейт Аллах Таала Кур'ан айтат. Ошондуктан Аллах менен бирге башка эч кимге ибадат кылбагыла деген да. Башка эч кимге дуа кылбагыла деген. Бул намазыбыз болгон, мында карасаңыздар. Намаз бул ибадат да. Намазыбызда деген баардык иш-аракеттер бул ибадат. Ушундай намаздагы болгон иш-аракеттер менен Аллахтан башка эч кимге кайрылганыбыз болбойт. Рүкүү бул Аллахка ибадат кылып биз эмне кылабыз? Жүгүнөбүз турабы? Рүкүү кылабыз. Сажда дагы биз Аллахка ибадат кылып сажда кылабыз. Анан ошондой эле кыям дагы. Кыям түз туруу бар го? Түз туруу ошондой жүрөктө болгон хушуу менен, ошондой болгон сүйүү менен, таазим менен Аллахтын алдында тургандай, башка эч кимдин алдында мындай турган болбойт. Анткени бул туруу дагы ибадат. Ошол туруш дагы, жөн эле түз туруш дагы ибадат болуп аткандан кийин, муну Аллахтан башка бирөөнүн алдына мынтип турганга уруксат болбогондон кийин. Көрсөтөрбү? Рүкүү менен сажда андан бетер болбойт. Түшүнүштүрбү ушуну? Жактар. Жакында биз ла илаха иллаллах десек, чынында Аллахтан башка сыйынуу татыктуу зат жок. Ушунун баары сыйынуулар, ибадаттын түрлөрү, мунун баары тең жалгыз гана мунун баарысы Аллах Таала татыктуу. Анан бул ушул Абба жөнүндө сөз кылдык. Андан кийин ошол эле жылы, экинчи жылы эле айтат, ал-газбу штухира дейт. Ошондой казаттар, ошолар көбөйүп кетти дейт. Көбөйдү дейт да. Ошол экинчи жылдан баштап көбөйүп баштады да. Көп бул буга чейин болгон эмес да эч нерсе. Анан ошо экинчи жылдан баштап көбөйдү. Анткени ошо айтат, мусулмандарда күч пайда болду. Мусулмандарда күч пайда болду. Анан күч болгондуктан аларга Аллах Таала салгылашууну, согушту чыгатты, аларга парз кылган. Милдет кылды аларга. Күч болгондуктан. Көрсөтөр, бул эмне? Жихадтагы эмне менен байланган экен? Күч менен. Күч болбосо, мусулмандар алыс болгон болсо, аларга Аллах Таала дагы эмнени согушууну парз кылбайт.
көрсөңөр мына бул жакта да мусулмандарга качан аларда күч пайда болуп өзүнчө мамлекет болуп ошондой болуп калгандан кийин эле гана анан Аллах Таала аларга милдет кылды. Ошон үчүн бүгүнкү күнү жана кээ бир топторду жанагындай жихади топтор деп коебуз. Жанагындай оңго солго бардык эле капыр мамлекеттердин баарына согуш ача бергендерчи. Согуш ачмак болуп ошол себептүү кайра капырларга мусулмандар мамлекетке киришке эшик ачып беришет да. Ошолорду талкаламак болуп, анан капырлар ошол мусулмандар мамлекеттерине кирип келишет да. Кирип келишет, басып келишет. Ошолордун акылсыздыгы себептүү. Шариятыбызда ар бир нерсенин өзүнүн шарттары бар, эрежелери бар качанга. Мисалы намаз окуп атканда каалаган эле убакытта, каалаганда эле ойдо келди окуй бересиңби? Өзүнүн эмес шарттары бар. Намаз дарат менен болуш керек, убактысы келиш керек, туурабы? Ошондой эле уратың жабык болуш керек. Ошондой эле сыяктуу болгондор мисалы орозонда өзүнүн убактысы бар Рамазандын, туурабы? Рамазан айы келиш керек. Ошондой шарттар болгондо эле бул жихадтын дагы бул ибадат, динибизде бар нерсе, бул нерсе. Жихад жок, шариятыбызда жок. Жихад деген нерсе жок деп айта турган болсо, бул капыр болот. Түшүндүрбү? Азанды ким жок дей турган болсо, орозо кармоо жок дей турган болсо, ким болот бул? Капыр болот. Ошондой эле сыяктуу жихадты ким жок дей турган болсо, бул капыр болот. Аскер менен, курал менен жихад бар. Бирок бул өзүнүн эрежелери менен. Жанагы кээ бир адашкан топтор жанагындай, жихадист жанагындай, бандиттер, алар кылып аткандай түрдө эмес да. Кандай болот? Падышанын артында, биринчиден. Падышанын артында болот. Падыша чакырат. Мусулмандардын башчысы. Биз мусулмандардын, биздин президентибиз мисалы. Эң башка аскер башчы. Мисалы айтат, чакыра турган болсо, анда жооп берет мусулмандар, жооп беребиз. Ушундай. Ар бир мамлекетте мусулмандар мамлекеттеринин өздөрүнүн башчысы ошолорду чакыра турган болсо. Ойду келди, ар ким чогулуп алып эле, өзү отряд чогултуп алып эле. Андай хаос болуп кетпейби эмне болот? Ким менен согуш аткан белгисиз болуп калат. Көрсө андай эмес, өзүнүн эрежелери менен, убактысы менен, күч болгондо. Күч болгондо көрсөөр бул жакта да. Падышанын буйругу менен күч болбой туруп адам согуш ача берсе оңго солго. Эмне болот? Анда өзүнүн адамы өлүмгө таштаган болот. Аллах Таала Кур'ан айткан: "Вала тулку би айдикум ила тахлука." Өз колуңар менен өзүңөрдү өлүмгө таштап ала деген. Вала тактулу анфусакум, өзүңөрдү өлтүрбөй эле деген. Сен алсыз болуп турсаң, жаңы чоң бир капырлардын бир мамлекети болуп турса, күчтүү. Сен кантип аларга согуш ачасың? Алар ошону эле мүмкүн күтүп турат. Согуш ачсаңда ана өзүң баштаган болосуң да. Келип эле басып коет. Өзүңөрдүн байлыктарын тартып алат. Жериңди алып алат, басып алат, туурабы? Андай учурда, алсыз болуп турган учурда Аллах Субхана Таала бизди капырлар менен достошкула деп айткан. Капырлар менен биз жалпысынан негизи биз достошпойбуз. Аллах Таала Али Имран сүрөсүндө айтат: "Ла яттахидул муъминуна аль-кафирина аулия" дейт. Момундар капырларды өздөрүнө дос кылып албайт дейт. "Ва ман яфал залика фалейса миналлахи фи шей" дейт. Ким эгерде андай кыла турган болсо, аларда Аллахтан аларга эч нерсе болбойт дейт. Эч нерсе болбойт дейт Аллах Тааладан. "Илля ан таттaqu минхум туqa" дейт. Бир эле силер эгерде алардан чыныгы корку менен коркуп турбасаңар деген да. Чыныгы коркунуч менен коркуп атсаңар, ушундай учурдан башка деген да. Чыныгы коркунуч менен коркунуч болуп аткан болсо алар тараптан, анда эмне кылышыбыз керек экен? Анда достошубуз керек экен да. Түшүндүрбү? Алар коркунучтуу болуп турган болсо, анда достошубуз керек. Эмнеге? Ал менен ага зыян тийип калбаш үчүн. Анда дос болуп турушубуз керек. Көрдүңүзбү? Бул эмне өзүбүздү сакташ үчүн да. Өзүбүздү сакташ үчүн. Бул Аллах Субхана Таала бизге ушуну. Негизден жалпыстан эгерде күчүбүз болсо, достошпойт элек бизге. Аларга биз жек көрөбүз, алардын капырчылыгы үчүн, Аллах Тааланы сөгүп аткандыгы үчүн, Аллах Таала шерик келтирип аткан үчүн биз аларга жек көрөбүз. Бирок качан алсыз болуп турган болсок, эмне кылыш керек? Анда алар менен дос болуп турганыбыз жакшы. Албетте, алардын динин жек көрөбүз, капырчылыгын жек көрөбүз. Бирок мындай сырткы дос болуп турганыбыз эле жакшы. Бул биз үчүн эмне бул жакта коопсуздук үчүн. Бул мусулмандардын коопсуздугу үчүн. Ошону түшүнүшүбүз керек да. Анан албетте Аллах Субхана Таала мусулмандарга жеңишти убадалаган. Албетте жеңишти убадалаган. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Кам мин фиатин қалилатин галабат фиатан касирatan биизниллах" дейт. Канча жолу ушундай болгон дейт. Аз топ, аз тайпа
көп тайпаны Аллах Тааланын жардамы менен жеңип койгон. Канча жолу ушундай болгон дейт да. Албетте биз коркпойбуз биз. Аллахтан башка эч кимден коркпойбуз. Аллах Таала тоокел кылабыз. Бирок шариатта ушундай нерселерге, мындай күч кубатка, абалга, көңүл бурууга бизге Аллах Таала буйрук кылган. Ойду келди эле акылсыздык менен иш кыла бербеш керек. Өздөр пайгамбар саллаллаху алейхи албетте буга жеңиш угадаланган эле. Аллахтын элчиси эле. Ошондой болсо дагы эмне себептерин абал менен эсептешкен да. Хижрат кылып кеткен, көчүп кеткен. Тура мени эмне кылат эле, мени ким өлтүрүп алат эле деп тура бербек да Меккеде. Андай кылган эмес. Кетип баратканда дагы башка обходной жолду тапкан. Аны кууп жетип албаш үчүн. Туурабы? Мына жетебиз, согуштардын бирине чыкканда, Ухудка чыкканда бир эмес 2 кат кальчуга кийип алган үстүнө. Өзүнүн себептерин кылган. Ал ошол жерге баргандан кийин стратегический кылып өзүнүн эмне кылган? Аскерди тизген. Өстөрү мына эске алыш керек ушундай нерселерди. Өлүнү ойдо келди, мына биз Аллахка тоокел кылып атабыз, албетте Аллахка тоокел кылабыз биринчи ирет. Бирок ошол эмне себеп менен болуш керек. Туура себеп менен. Өстөрү ошол бул жакта дагы Аллах субхана таала бизге күч, кудра, күч болуп туруусу биз шариятыбызда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянында дагы көрсөтүп кеткен. Күч болуп тургандан кийин эле анан жихад жана башка нерселер болот. Падышанын буйругу менен эле. Падышанын буйругу болбосо болбойт. Дустар, анан кудра боюнча, күч боюнча дагы качан күч болуп эсептелет экендиги Аллах Таала бизге баяндап берет да Куранда. Окуп берейин аяттарды. Аллах субхана таала Анфал сүрөсүндө айтат. Я юхан наби, пайгамбар дейт, харридил муъминина алал китал дейт. Момундарды согушка үгүттө дейт. Согушка үгүттө дейт. Бул нерсе демек ибадат. Ибадат. Бул нерсеге адам жихад жөнүндө ойлонот мусулман. Аллахтын жолунда, Аллахтын сөзүн бийик кылыш үчүн туура падышанын буйругу менен, мусулмандар падышанын буйругу менен, шариаттык жигат менен деп адам мусулман ойлоныш керек. Абу Хурайра радиаллаху анху айткан сөзү бар, ким эгерде кайсы бир мусулман өмүрүндө бир да жолу ойлонбой жигат жөнүндө, оюна келбей, ким эгерде ошондой абалда өлө турган болсо, мунафыктыктын бир бөлүгүндө өлдү деген да. Бир бутагында өлдү деген да. Бул адам мындай десе, бул улуу ибадат. Ошол момундарды үгүттө деген. Ийякум минкум ашруна сабируна яглибу миатейн. Эгерде силердин араңардан 20 сабырдуу адам болгон болсо, 200 жеңе алышат дейт. 20 адам болсо дейт, араңарда 20 сабырдуу адам болсо, шарт менен. Анда 200 жеңе аласыңар деген да. 200 адам айтат. Ва ийякум минкум миату яглибу альфан миналлазина кафару би аннахум каумун ла яфкахун. Эгерде силердин араңардан 100 болгосо дейт, 100. Алар дейт, канчаны? Яглибу альфан миңди жеңе алат дейт. Миңди. Капырлардан дейт да. Капыр болгондордон миңди жеңе алышат дейт. Анткени алар акылсыз коомдор дейт да. Акылсыз коомдор. Карасаңар, эми канча эсе болуп атат? 10 эсе. 10 эсе алар көп болуп турса, сен мисалы сен 10 эсе аз болуп турсаң, сенде кудретиң бар, сенде күчүң бар болуп эсептелет элең да. Ошол кезде. Бул жерде эки нерсе да, кудретиң бар качан эсептелет, жана кудретиң жок болуп качан, күчүң жок болуп. Шариаттык кудра деп коет да, күч, абалың бар, алың бар. Эгерде кудраң жок болуп калган болсо, анда качып кетсең болот эле да. Качып кетсең болот. Эгерде кудрага ушул абалга жетип калып туруп, качсаң анда бул өлүмгө алып бара турган күнөөлөрдүн бир нечесиң да. Пайгамбар салсам, иштени бо сабыл мубиқат деген. Өлүмгө алып бара турган 7 күнөөдөн сак болла деген да. Деп туруп ширк деген, сыйкырчылык деген, адамды өлтүрүү деген, рибада айтып келип туруп, ошолордун бири деген 2 аскер чогулганда кайтарылып буруп качып кетүү деген да. Достор, бул өлүмгө алып бара турган күнөөлөрдүн бири. Бирок кандай шарт менен? Күч болгон болсо ошондо. Ошондо күч болгон болсо. Достор, күч болгондо башында кандай болуш экен? 10 эсе. Элестесең, сен жалгыз турсаң, 10 адам турса, качканга акың жок эле да. 10 адам турса. 11 турсачы? Анда качсаң болот эле да. Анда урсат эле. Мына көрсөң, мына кудра көрсөңөр, кудра бул ойго келди нерсе эмес. Мен алым жетет. Мына ошондо, сен 10 эсе болуп турса, ошондо сен тоокел кыласың. Жанагы ишенимге канча аз адам көп жеңип коет эле деген ишенимдер ушул жөнүндө.
көрсөң шариат бул точный да, бул жактачы. Зекет эсептин точный эсептебиз го. Жыкаттарда точный эсептейт да, бул качкан. Көрсөң? Мына качканга акын жок эле. Ушундай абал элсеңиз жеңил бекем, кыйын болгон. Кандай сабырдуулукка керек эле да. Эми карасаңыз Аллах субхана таала бизге боорукер зат, мээримдүү зат не дейт? Ал-ана хаффафа Аллаху анкум дейт. Эми азыр болсо Аллах таала силерге жеңилдетти дейт. Жеңилдетти дейт. Ва алима анна фикум дафа дейт. Жана билди дейт, араңарда алсыздар бар экен дейт да. Алсыздар бар экен дейт. Фа iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaglibuna mi'atayn. Эгерде араңарда эми дейт. 100 сабырдуу адам болсо, алар 200-дү жеңе алат дейт. 200-дү. Эми айтады. Ва iyyakum minkum alfun yaglibu alfayn bi'idhnillah. Араңарда эгерде 1000 болсо, алардан не дейт? 2000-ди жеңе алат дейт. Аллахтын жардамы менен. Аллахтын уруксаты менен. Wallahu ma'as sabirin. Чынында Аллах таала сабырдуулар менен бирге дейт да. Түшүнүңүздөрбү? Мына ушул Анфал сүрөсүндөгү аяттар менен Аллах таала качан кудуретиң бар, качан кудуретиң жок, качан сен жихат ачсаң болот, качан жихат ачпасаң болот, мына бизге белгилеп берип коет. Анан биз сен бир кичинекей бир отряд чогултуп алып, гүрөк немелерди, айраларды көтөрүп алып, анан ядерный бир мамлекетке сен деген эмне? Аларга согуш ачканга шарият уруксатпы? Уруксат жок шариятта. Өзүңдү өлүмгө таштаган болосуң. Өлүмгө таштаган. Анан бул жакта кудурет деген бул сан тарабынан эле каралбайт. Сапатынан да каралат. Аскер түрүндө. Мисалы, бизде мүмкүн көп чын эле саныбыз көп болушу мүмкүн. Бирок алардагы мүмкүн эгерде курал жарактан мүмкүн аз болуп калышы мүмкүн курал жарагын эсептей турган болсок. Алардын мисалы ядерный бомбалары, биздеги болгон бомбалардан мүмкүн миллиард эсе, миллион эсе мүмкүн күчтүү болуп турат. Күчтүү болгондур. Анда да бизде эмне кудурат жок болуп деп эсептелет. Күч жок. Күч болуп жок болуп турган учурда согуш ачканга акыбыз жок. Мына көрсөңөр, Меккеде кандай болгон? Меккеде сени келип капыр урса, сен кайра урганга сага тыйып салынат эле. Ошондой сыяктуу. Сен алар менен эмне кылышың керек? Достошушуң керек эле да. Дос болуп эле сырттан ага тийбеш үчүн, мусулманга зыян келтирбеш үчүн ушундай болуп туруш керек. Мына ушулуна көрсөңөр, мына шариятыбыз акылдуу биздики. Шариятыбызда данышмандык бар. Адамдын жаны, билесиз, ушул нерсенин баарысын өйдө турат экенин бизге эске алынат да. Ойда келди эле, эмне болсок эмне болду, ошо болду. Мусулмандар өлсүн деп эле андай кылып, андай эмес бизде. Мына эң улуу болгон жер, мусулмандар үчүн эң улуу, эң ыйык жер кайсы шаар? Мекке шаары. Мекке шаары качан мусулмандардын жанына, канына эгерде эмне болуп калганда, кооптуу болуп калганда, Меккеден таштагыла деп буйрук чыгып атат. Меккени таштап кетирбе. Не көрсөтөр? Ошо демек бул адамдын жаны, адамдын каны бул деген өйдө турат бизде. Ыйык жерден дагы. Кээ бар да, жок, эмне болсок дагы ушул жерде бизди талкап салса дагы биз кала бериш керек, мусулмандар ушул жерде туруш керек деген андай эмес. Кээ чын эле коркуш, ал жок болуп калган болсо, анда мусулмандардын жаны андан өйдө турат. Көрсөтөр, ошондуктан бул дин биздики акылдуу дин. Акылдуулардын дини да булчу. Өлүнө ойдо келди адамдардын каны төккүдөй, аларды бир кооптуу абалга таштагыдай андай эмес. Ошондуктан мына бул жакта да пайгамбар саллаллаху алейхи качан абалы жетип, алар күчтүү болуп, күчкө толгондо өздөрү мамлекети болуп, ошондой болуп калгандан кийин анан аларга Аллах таала эмне буйрук кылып атат, чыгат. Бизде дагы көрсөң, ушунун негизинде карасаңыз, жанагындай мисалы, Сирияда билесиздер, жана ИГИЛ деген топтор бар эле, өздөрү топтолуп алып эле, чоң мамлекеттерге, ушул мамлекеттерге аларга согуш ачып, мусулмандарды бизге да келгиле деп, анан алар келсе, анан белгилүү болду, алар кандай өздөрү мунафыктар экенинчи. Өздөрү башчылары ошол батыштын агенттери экени да билинип чыгып атты. Кайра мусулмандарга кайра алар сокку уруп атышты. Өздөрү ошондон бул чоң капырлардын эле бир оюндары болуп калышы мүмкүн да. Кайра мусулмандардын жерлерин басыш үчүн. Мусулмандардын үстүнө аларды эмнелерди, аскерлери өзүнүн курал жарактарын испытания кылыш үчүн. Көрсөңөр, чоң ошондой болуп, эмне мусулмандар азыркы биз өтө алсыз абалдабыз да. Өтө алсыз абалдабыз. Неге? Анткени биз динибизден алыстап кеткенбиз. Умар ибн Хаттабтын айткан сөзү бар эле, биз алсыз ком элек дейт да. Биз кор болгон эл элек дейт да. Аллах таала ушул дин аркылуу бизди улуу кылып койгон дейт да. Ушул дин аркылуу. Ошол убактагы арабтар, пайгамбар саллаллаху алейхи учурундагы сахабалар эмне болгон? Чынында эле
чынында эле коор болгон коомдор болгон да ошол кезде. Арапта чөлдө бири-бири менен кырылган, бири-бири менен кырылышып эле ошентип ынтымакка келбеген ушундай эл эле да. Аллах субхана таала эмне аларга райым көрсөтүп, алардын арасынан элчини чыгарып коет. Алейхиссалам. Элчи чыгып атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келип аларды ла иляха иллаллахка чакырып, алейхиссалам таухидке чакырып, алар ошо таухидти бекем карманып, өзүнүн элчисине жардам берип, эмне кылат? Ошентип Аллах таала аларды туура акыйкат менен бекемдеп атат. Бекемдеп атат. Аларды адашуудан куткарып атат. Анан ошентип жүрүп карасаңыздар, технология жактан, курал жарак тарабынан, же мындай аскерлик тараптан бир өзгөчөлүктөр бар эле. Өзгөчөлүк эч нерсе болгон эмес. Ошол убакта перстер бар эле, византийликтер бар эле, римдиктер бар эле. Алар бүт жактан алдында эле да. Аскер тарабынан дагы алар миң жылдык алар аскер жактан тарыхтары бар эле өзлөрүнө. Кандай немелер, тажрыйбалары бар эле. Ошондой болсо дагы булар арабтар буларда эмне бар эле? Буларда дин бар эле да. Акыйкат дин бар эле да. Туурабы? Ошо акыйкат дин бул баардык нерседен үстү өтүп турат да. Ошо динге бекем карманышкан. Ошо динге бекем турушкан. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам буйруктардан тайбай бекем аткарышкан. Ошону карасаңыздар, мына чөлдөгү болгон аз эле коом эмне болуп атат? Римдиктерди дагы басып атышат, перстерди дагы басып атышат. Күн батыштан күн чыгышка чейин мусулмандар ислам жайылып коюшат да. Ошо. А бүгүнкү күнү эмне? Ал ушундай кылган эле Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга берилген өзгөчөлүктөрдүн бири дейт. Канча бир алыстыкта эле капырлар коркуп турушат эле да. Ал аскер менен келатканда канча бир алыстыктан эле алардын жүрөктөрүнө коркуу салынып койгон эле да. Улуулук бул, анткени аларга бул дин аркылуу аларга улуулук берилген да. Улуулук берилген таухидти кармангандыктан. А бүгүнкү күнү биз кандай алыс болуп турабыз? Алсыз болуп турабыз. Бүгүнкү күнү капырлар бизден коркмок турсун. Капырлар өзүнүн аскерлик курал жарактарын бизге испытание кылып атат да, мусулмандардын жерлеринчи. Субханалла. Каалагандай ойноп, каалагандай өлтүрүп ушундай кылып атат да. Эмне себептен? Биз өзүбүз ошо алсыз болуп, динден алыстагандыгыбыздан. Мына Умар ибн Хаттаб ошондо мына ошол убакта капырчылыктан ошону көрүп өткөрүп атат, туурабы? Кийин ислам кандай улуу болгондугун, Умардын убагында өзгөчө мына ислам аябай жайылып атпайбы, туурабы? Ошонун башында турган ким болду? Умар болгон. Умардын убагында мына Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баштап берип атат. Баштап ошол кезде мына Араб аралында жайылып атат ислам. Анан Абу Бакыр болсо, ал 2 жыл эле падыша болот. Көп деле сыртка жаңы ачуулар болгон эмес. Ал ички бекемдүүлүккө. Пайгамбарыбыздан кийин саллаллаху алейхи вассалам халифат кайра ошол чачырап кетпесин деп, ошол иш уланып кеткенге ошо ички душмандар менен күрөшүп калат. Ал убакта Мусайлима чыгып калат, жанагы өзүн пайгамбармын дегендер чыга баштайт. Ошол убактачы. Динден кайтып пайгамбар болду, өлдү да Мухаммад өлдү деп бөлүп алгысы келет болот. Ар кандай ушундай фитналар башталат да. Ошолорду кайра кайтарып, динге кайтарып, багбелек сактап, ошо ички нерселер менен көңүл өткөрүп кеткен да Абу Бакыр. Андан кийин бекемделип, анан Умардын убагында анан көп жайылган да. Перистердин жерине Египетке чейин басып ошондой болгон да. Көрсөтүрүп. Умар. Ошонун баардыгын ким көрөткөрүп атпайбы? Ким көзүнөн көрүп, чынында мындай көрүп өткөргөн ким болот? Умар. Анан Умар айтып берип атат, көрсөтүрүп, эмне себептен болгон? Биз кор болгон эл элек дейт. Биз кор болгон эл элек дейт. Аллах таала эмне аркылуу бизди улуу кылып койду дейт? Дин аркылуу, ислам аркылуу дейт. Көрсөтүрүп, субханалла. Ошон үчүн биз динди туура кармана турган болсок, Аллах таала ушул улуулук биздики ушунда да, ушул нерседе. Атуридуна индахумул изза дейт. Аллах таала айтат, алар ошо капырлар же башкалар аркылуу силер улуулукту каалайсыңар деген. Фа иннал иззата лиллахи жамиан. Чынында толугу менен баардык улуулуктун баары Аллахка таандык деген. Көрсөтөбүз, Аллахка кайта турган болсок, Аллахтын акысын коргоочулардан болгон болсок, Аллахтын динине бекем боло турган болсок, Аллах таала бизге улуулукту кайтарат да ошол нерсе. Имам Маликтин рахимахулла айткан сөзү бар. Бул коомдун, бул үммөттүн акыры жалгыз гана бул үммөттүн башы кандай ийгиликке жеткен болсо, ошол жол менен ийгиликке жете алат деген да. Бул үммөттүн башы кандай жол менен ийгиликке жетип атат? Дин аркылуу. Динди бекем кармануу менен. Ошондой эле акыры дагы биз ошол жол менен ийгиликке жете алабыз да. Жаңа бир нерсени ойлоп табыштын эч кандай кереги жок. Эч кереги жок. Мукаждык жок бизге. Чынында эле динге карай турган болсок, дин жагынан абалга карай турган болсок, канча деген мусулманмын деп коюп тумар тагып жүргөндөр канча? Мусулманмын деп коюп арбактарга сыйынып жүргөндөр канча?
мусулманмын деп коюп пайгамбарга, Мухаммад пайгамбарга, дөтү Давуд пайгамбарга, дөтүсү колдосун деп Кыдыр алейхиссаламга, жолдошуң Кыдыр болсун деп Манаска, башкага, Манжылга, Туркистанга, башканын баарын сыйынып жүргөндөр канча. Мусулманмын деп коюп. Эң чоң күнөөнү кылып жүрөбүз. Ширк болгон. Башка күнөөлөрдү айтпай эле коелу да. Эң чоң күнөөнү кылып жүрүшөт, мусулманмын деп коюп, башка күнөөлөрдү эмнени айтабыз? Анан айтабыз, кана Аллахтын жардамы. Эмнеге Аллах Таала мусулмандарга жардам бербейт дейбиз да? Абалыбызга өздөн караш керек. Ма асабаткум мин мусибатин фабима касабат айдикум дейт. Кандай гана силерге бале келбесин, бул өзүңөрдүн колуңар менен тапкан нерселер үчүн дейт. Ва яфу ан катир, бирок көпчүлүгүн да ал кечирет дейт. Аллах Таала көпчүлүгүн да кечирип койгон да. Субханалла, көрүсүңөр. Өзүбүз ошо абалыбыздан да, өзүбүздүн абалыбызга жараша. Канча деген мусулмандар. Мына айтышат, мына мусулмандар тиякта, тигил мамлекетте, бул мамлекетте аларды мына кырып атышат, тигинтип атат, минтип атат деп видеонун баары чыгат да. Албетте бул кооптуу, жүрөктү ооруткан нерсе. Албетте биз мусулман бир туугандар үчүн дуа кылабыз, алар үчүн күйөбүз. Бирок качан көрүп жүрөбүз, мусулмандар карагылачы, могу кабырга сыйынып атышат. Моякта тозокко кетип атышат, моякка сыйынып атышат, мына ширк кылып атышат. Деп ошо айтып аткандарды кайдан көрүп атабыз? Ал жакта мүмкүн аларды кырып өлтүрүп аткан болсо, алар шахид болуп кетип атат. Иншалла шахид болуп, шейит болуп кетип аткан болсо, бештик болот. Кабырга барып ал жакка сыйынып кетип аткан болсо, төрөк тозоктук болуп кетип атат. Көрсөңөр биз өзүбүз мына шариятты түшүнбөй калганбыз да. Көрсөңөр мына ар абалга биз деген шариаттын көз карашы менен карашыбыз керек да. Мына ширк, мына кыйкырып, мына бул жакта ширк болуп, ширк кылып атышат. Кылбагыла, мына алыс болла деп, мына же болсо ахлу сунна дават кылып жүргөндөр. Ширк, бул нерселер ширк, алыс болла десең, келип кайра мазакташат, шылыңдашат да. Силер кечке ширк дей бересиңер дейт да. Пайгамбар саллаллаху алейхи келгенде ошентип айткан эмес беле? Ширк деген кечке. Кайра ширк деген да. Кайра ушуну айтат эле да. Ширк кылбагыла деп. Экен Аллахтын акысын бузууда. Аллахтын акысын бузуп туруп биз кандай Аллах Тааладан бир нерсе талап кыла алабыз? Жардам сурай алат. Ошондуктан мына улуулук, мына ушу пайгамбар саллаллаху алейхи мына көрөсүздөр бул казаттарына да кандай өтө таң калыштуу жардам болот эле Аллах Таала тарабынан. Ушунун баары эмне себептен болгон? Аларга динге бекемдигинен. Динге бекемдигинен. А бизде мына ширк жайылып атат, ушунча ширк жөнүндө айта турган болсоң, мусулмандардын арасында сен айткан нерсени биринчи жолу угатам дегендер болот. Чында эле бул болбойт. Таң калыштуу, мен сени биринчи жолу угатам дейт да, өмүр бою биринчи жолу угатам дегендер болот да. Шейх Абдуразак Албадыр окутпайсызбы? Шейхтин айтып бергендер. Мединада дейт, намаз окутсам, жанында бирөө намаз окуп окуп атты дейт да. Ушундай мындай берилип дуа кылып атты дейт да. Анан мындай акыры үнү мындай бир аз катуу үнү да чыга баштады дейт да. Анан угуп мындай жанында болчу дейт. Угуп калсам дейт, пайгамбарга кайрылып атты дейт да. Ушундай берилип дуа кылып атат дейт. Жол барып. Илай атат дейт да, ушундай. Анан караса окусам, пайгамбарга кайрылып атат дейт. Пайгамбардан сурап атат дейт. Анан бүттү дейт. Анан жанына отурдум дейт. Анан жанына отуруп, анан акырындан анан биринчи дуанын артыкчылыктары жөнүндө сүйлөп баштадым дейт. Дуа кандай бир улуу нерсе, Аллах Тааланын эң сыйлуу нерсе дуа. Анын артыкчылыгы эң улуу ибадат. Ушуну айтып түшүндүрүп, анын артыкчылыктары жөнүндө айтып, андан соң дуа бул Аллахтын гана акысы экенин айтып баштадым дейт. Ошо улуу нерсе, демек бул Аллахка эле арналыш керек. Жалгыз гана Аллах гана татыктуу бул дуага. Бул ибадат деп ошо түшүндүрүп баштадым. Анан кийин мен уга отурду дейт. Эч нерсе демебиз, каршы эмес дейт. Карап эле уга отурду дейт. Анан айттым дейт, ошол Аллахтан башка эч кимге дуа кылган болбойт. Башкалар дуа кылбаш керек. Десем карап отурат дейт да, жок дебейт дейт. Карап отурат дейт. Анан мен текшергим келип дейт, өзүм сурадым дейт да. Анан суроом туура эмес дейт да, негизи туура эмес дейт. Андай суроо бербейт. Айттым дейт да. Ошо мен айтып атам дейт, аят хадистерди айтып атам. Анан сен эмне оюң кандай деп сурайын дейт да. Мындай түшүнүп атабы, кабыл алып атабы депчи. Сен оюң кандай дейт. Бирок андай суралбайт дейт. Суралбайт. Неге? Сен аят хадисти бирөөгө айтып атсаң, оюң кандай деп эмне кереги бар оюң? Бул аят хадис айтылып атты. Оюм адам дейт, оюм эмне кереги бар, болду да. Десе ал ошо мен сурап ал мага ошондой имам Шафиге имам Шафи болуш керек. Имам Малик. Имам Маликтин жолу менен мага жооп берди дейт да. Имам Маликке дагы келип туруп, Имам Маликке же Имам Шафи экөө бирөөсү да. Келип туруп бирөөлөр суроо бериптир.
Сурап берсе имам аяттарды, хадистерди айтыптыр да. Айтканда тиги сурап берген айтыптыр да, сурап берген адамчы. Жок шейх, сиздин оюңузду айтпайсыз дептир да. Сиз аят хадистерди айтып атса, сиздин оюңуз кандай депчи. Сиз айтыптыр да. Мен сага аят хадисти айтып атсам, мен оюмду сурайсыңбы депчи. Ал мага ошо имамдын сөзү менен жооп бер дейт да. Тиги мен айтып атсам мындай дейт да. Сен мага аят хадисти айтып атасың, анан оюмду сурайсыңбы дейт да. Шейхти кайра өзүнө айтып коюптур да. Сен мага аят хадисти айтып атасың, мен оюмду сурайсыңбы дейт да. Түшүнүптүр, бүт баарын кабыл алыптыр да. Анан айттым дейт. Сен буга чейин дуа кылып атпадыңбы дейт да. Пайгамбардан сурап атпайсыңбы, мен ошол десем. Сен айтты дейт да. Мен ушуларды сен айткан нерселерди дейт. Аллахтан башка бирөөгө дуа кылган болбойт экен, мен биринчи жолу уктум дейт да. СССР ошол жакта Меккеде жүрөт, Мединада жүрөт ошол жерде. Умрага барган адам. Ошол жерде жүрүп отуруп не дейт? Мен өмүрүмдө биринчи жолу атам дейт. Бул болбойт экен. Чынында эле акыйкат, субханалла. Биздер ошондой көрүп эле жүрөбүз. Биздер мындай нерселерди көрүп эле жүрөбүз. Мына биздер бирөөлөргө айтып, могу тумар дилбе? Арбактары колдосун деп айтпа, бул арбакка сыйынуу. Дөөтү колдосун деп айтпа, бул дөөтү пайгамбарга сыйынуу, Давуд пайгамбарга сыйынуу. Ушуларды айта турган болсок, кабырларга барып, күмбөстөргө барып сыйынба десең. Эмне дейт? Биринчи жолу атабыз дейт да. Биринчи жолу атабыз. Мен ошол болбойт да, ошол дагычы болбойт. Ошол дагы болбойт да. Карайсыз, ошондой атпа. Ошолорду кайткачы түшүндүрүш керек. Же маркумга жүгүнгөндөрчү. Анан демек боз үйүнүн түйүнө келип жүгүнүшөт го. Карайсызбы? Анан да ыйлап турушат. Намазда ыйлап турушпайт. Намазга жүргөндө ыйлап турушпайт да. Түшүнүңүздөрбү? Өтө кооптуу да, ушулардан кайтарыш керек. Ушулардан кайтарышыбыз керек да, акыры жеткизишибиз керек. Мына ошон үчүн мына ушул пайгамбар саллаллаху алейхи хадисте айткандай, бадагал исламу гарибан ва саявуду карибан кама бада дейт да. Ислам чоочун болуп башталды дейт. Жана чоочун болуп башталганда эле кайра чоочун болуп кайтып калат деген. Фатуба лил гураба деген да, жана ошондой чоочундар үчүн аларга бейиш болсун деген да. Көрсөңөр чоочун болуп калат. Чоочун СССР пайгамбар ислам жаңы башталганда кандай болгон? Бөтөн нерсе болгон да бул. Эч ким түшүнбөй, кабыл албай ушундай болгон да. Эми мусулман болуп туруп, мусулмандар арасында чыныгы ислам чоочун бөтөн болуп калып атат да. Сен айта турган болсоң, мусулманмын дегендер сени түшүнбөйт. Башка нерсени бир нерсени айтып аткандай да. Көрсөңөр мына субханалла. Ошондон алсыздыгыбыз ушундан. Негизи эгерде биз таухидти бекем кармана турган болсок, Аллахтын акысын толук аткара турган болсок, Аллах тааладан убада бар эле. Тынчтык болот деген. Тынчтык, аманчылык болот деп. Аларга күч кубат болот деп. Аллах таала Кур'ан айтат: "Аллазина аману ва лам ялбису иманахум бизулм улайка лахумул амну ва хум мухтадун" деген. Ким эгерде иман келтирип, иманына зулумдукту аралаштырбаса, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул ширк деген да. Ширк деген. Ким иман келтирип туруп, иманына ширк аралаштырбаса, ширк кылбаса, не дейт? Аларга аманчылык болот, жана алар туура жолдо болот деген да. Аманчылык болот. Мына тынчтык, аманчылык болбойт ба мусулмандар мамлекеттеринде? Туура. Неге? Ушул аятты аткарып айтабыз да. Иман келтирип туруп ширк кылбаш керек эле да бул үчүн. Аманчылык болуш үчүн, тынчтык болуш үчүн ширк болбош керек эле да. Шарты ушундай эле. Эмне болот? Ширк болуп атат. Демек ал убада да жок да. Анда убада жок. Бул убадага жетиш үчүн ушул шартты аткарышыбыз керек. Иман келтирдикпи? Ширк кылбашыбыз керек. Зулумдук, ушул зулумдук деп айтылып атат, ширк, көрсөңүздөр. Неге? Кимге карата зулумдук? Аллахка карата зулумдук. Аллахка карата адилетсиздик. Эң улуу адилетсиздик. Куранда ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү ушул аят тафсирлап айткан, сен ошол даанышман адамдын сөзүн уккан эмеспиң дейт. Кимдин? Лукмандын. Качан баласына насаат кылып атып айткан дейт. Я бунайя ла тушрик билла инна ширка ла зулмун азим. Балам дейт. Балам дейт. Аллахка шерик келтирбе. Чынында ширк бул эң улуу адилетсиздик деген да. Эң улуу зулумдук деген, эң чоң зулумдук. Өзү Аллахка болуп турган адилетсиздик. Аллах таала жаратып атса, сага жакшылыктын баарын берип атса, рызык берип атса, өмүр берип атса, болгон жакшылыктын баарын берип аткан болсо, адам барып туруп Аллах менен бирге башка бирөөгө сыйынат. Аллахтан башка бирөөгө дуа кылат. Аллахтан башка бирөөгө рүкү кылат. Аллахтан башка бирөөгө сажда кылат. Аллахтан башка бирөөгө тоокил кылып таянат. Аллахтын акысын башка бирөөгө алат да. Бул мындай сыяктуу да СССР бирөөнүн ата энеси
бирок атасы өмүр бою бир баласын бапестеп өстүрүп, кичинесинен бери эч нерседен кем кылбай өстүрүп, чоңойтуп, толугун ага убактысын бөлүп, эч нерсесин кем кылбай ошентип өстүрүп чоңойтуп аткан болсо, чоңойтtu да. Кийин анан бир мисалы үйлөнүп атат баласы. Анан той болуп чогулуп атканда элдин баары чогулуп турса, келип туруп эле ошол айтып атат. Бир башка бир кошунан эле бирөөнү айтып атат да. Мына ушуга мен ыраазычылык билдирем, өмүр бою мына ушул мени өстүрүп чоңойтту, мына ушуга рахмат деп эле атасын айтпай атат. Кандай акылдуу болот? Адилетсиздикпи? Ошондой да адилетсиздик. Мына ошондой эле Аллах Таала сага болгон нерсени берип атса, Аллах накысы болгон нерсени ибаратты Аллахтан башкага арнап коет. Көрсөңөр, чоң эң улуу адилетсиздик, эң улуу зулумдук. Кечирилбей турган күнөө. Аллах Таала жалгыз ушул күнөөнү кечирбейт деп айткан да. Сен ана мусулманмын деп туруп ушуну кылып аткандар болуп атса, кайдан анан жардам келет бизге? Кайдан жардам келет субханалла. Эбелерден айтылат, бир даанышман адамдар тууралуу окуясы келет да, алар бир кемеге түшүп алып кетип бараткан экен да. Кемеге түшүп алып кетип баратканда анан оор абал башталган экен, мына кеме толкундап баштаган экен да, бороон болуп башталганда деген эмне болот? Ошол кеменин үстүндө деген баардык адам өзүнүн кудайларына сыйынып башташат экен. Жардам бер, ар ким өзүнүн кудайларыначы ширк кылып башташат экен. Анан ошол кеменин үстүндө жалгыз адам болгон экен, таухидти карманган. Башканын баары ар ким өзүнүн кудайларына сыйынып ушинтип атса, ал айтат экен: "О Аллах, чөктүр" депчи. О Аллах, чөктүр дейт экен. Мунун үстүнө жалгыз сага сыйынган эч ким жок депчи. Субханалла. Андай болгон да. Азыр ошондой абал чынында эле бүгүнкү күчүндө биз көз менен көрүп атабыз. Качан балалуу болбой оор абалга түшкөндө ошол учурда алып ширк кылышат да. Көз ачыктарга барышат, төргөчүлүгө барышат, ар кандай мазарларга барышат. Ошол оор абал түшкөнгө. Азыр бир оорларга чалдыкса, бир проблемалар болгондо ошондо барып анан ширк кылышат да. Кайра тескерисинче Аллахка сый. А мушриктер пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи учурунда андай кылбайт эле. Алар тескери эле. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Ида ракибу фил фулки дa'u Аллах мухлисин лахуд-дин. Фаламма наджахум илал барри ида хум юшрикун." Качан алар кемеге түшкөндө дейт, ошол убактагы мушриктер, курайшылар. Жана толкундап кыйм ошондой болгондо эмне болот? Жалгыз Аллахка ыкыластуу болуп сыйынып калышат эле дейт. Качан Аллах Таала аларды куткарып, курайчылыкка чыгарып койсо, ошондо ширк кылып башташат эле дейт да. Алар мындай бейпилчилик, мындай тынч абалда алар ширк кылышат эле да. Оор абал болгондо жалгыз Аллахка сыйынып калышат эле да. Неге? Оор абалда ортомчуга биздин убактыбыз жок дейт эле да. Кой тизме түшсүн, главныйга сыйына ал дейт эле да. Эң башка кудайга сыйына ал дейт эле да. Ортомчуга жетишпейбиз депчи. А буларды ширк кылып атканда ортомчу деп эсептейт эле да. Булар бизди Аллахка жакындатат депчи. Качан оор болгондо, жок, ортомчуга убактыбыз жок. Кой тизме түшсүн, Аллахка сыйына ал дейт эле да. Ана Икрима деген Абу Жахилдин уулу. Ушинтип исламга кабыл алган да. Качан пайгамбар саллаллаху алейхи Меккени басканда ал мушриктер менен чогуу качып бараткандардын арасында болот да. Меккеден качып. Анан качып кетип баратат. Анан кемеге түшүп алып өтүп барышкан болот аркы Хабаша тарапка. Тескери болуп калган да. Мусулмандар биринчи болуп качышпады беле? Алар ошентип качып кетип бараткан арасында болот. Анан кемеге түшүп алып кетип баратса, анан толкундап суу көтөрүлүп орон чоң башталган. Баары тең Аллах деп калат да. Анан таң калат да. Жалгыз Аллахка сыйынган дегенден качып баратабыз дейт өзү. Анан азыр Аллахка өзүнө сыйынып атабыз дейт да. Анан ойлонот да. Айтат да, эгерде Аллах мени сактасаң, мен сөзсүз барып анын колун кармайм дейт да. Баят берем мына исламга алам деген айдычы. Чынында Аллах Таала куткарып анан барып исламга алып алган да. Көрсөңөр, мына ушул алардын абалы ушундай болгон да. А бүгүнкү күнү ширк кылуучулардын абалы алардан да кооптуу, көрсөңөр. Алардан да төмөн болуп кеткен да. Каяктан Аллахтын жардамы болот алар? Ошондо исламга кайтышыбыз керек. Жөн эле ислам аткан эмес, жөн эле аталыш эмес. Мусулманмын деп койбой болду. Чыныгы исламга, Кур'ан сүннөттүн негизинде болгон исламга. Канча адамдарга айтасың, мына ислам ушул. Кур'ан сүннөттө ушундай деп айтылат десе, жок, ата бабам андай кылган эмес дейт. Жок, биздин салтыбыз андай эмес. Жок, биздин мазгабыбыз мындай эмес. Болгон нерсени айтат, эң башкысы сен аят хадисти кабыл албаш керек да. Аллах Таала Кур'ан وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا дейт. Качан аларга Аллахтан түшкөн нерсени ээрчигиле деп айтылса дейт адамдарга. Жок дейт. Биз ата бабабыз эмне тапкан болсок ошону ээрчигиз деп айтышат эле дейт да. Капырлардын абалы ушундай болгон. Бүгүнкү күнү мусулман дегендердин абалынан эмне айырмаланат? Айтасың, мына динде ушундай. Динде айтылып атат. Жүгүнбөш керек. Аллахтан башка эчке жүгүнбөш керек десем эмне дейт? Ата бабабыз илгертеден бери кылып жүргөн дейт да.
Айырмасы эмне? Авалау кана абагум ла яқулан шей ва ла яхтадун. Аллах Таала айтат. Эгерде алардын ата-бабалары эгерде эч нерсени билбесечи, туура жолдо болбосочу, анда эмне сен деле ээрчип кете бересиңби? Мүмкүн алар билбегендиги үчүн мүмкүн алар кечирилет. Мүмкүн аларга жеткен жок. Жетпесе кечирилип калышы мүмкүн. А сага жетип турат, сен кабыл албай атасың. Ата-бабаңа мүмкүн аларга жетсе, мүмкүн алар кабыл алмак. Чынында үмүт кылабыз, алар чын эле ошондой адамдар болгон да. Аларга ислам жеткен, алар башка динде болгон да. Ислам жеткенде кабыл алышкан. Кандай нерсе жеткен негизинде ошолор кабыл алып кете беришет эле. А сага мына жетип атат, андан аларга жетпеген нерселер дагы далилдер жетип атат, кабыл албай атасың да. Субханалла. Кандай болсо дагы бул нерсе антип бизде жок, тигил жок, ата-бабам деген нерселер, бул нерселер адамды куткарбайт. Адамды куткарбайт. Актан усул эсептелбейт да. Жалпысынан ушундай көрсөтөр, мына ошол себептен мына эң эле жөнөкөй мына динибизде калган Куран сүннөттү кармангыла деп айта турган болсоң, ошону адамдар карманбай атпайбы? Ошондо адамдар ар нерсени айтып, ар нерсенин каалоолорун өздөрүнүн каалоолорунан артык көрүп. Кайдан жардам көрөбүз? Аллахтан кайдан жардам келет да? Иншалла жакшы үмүт кылабыз кандай болсо дагы. Хусну зон деген бар, Аллах Таала тууралуу. Алла пайгамбар саллаллаху алейхи айткан, Аллах Таала айтат дейт, ана инда зонни абди би дейт. Мен пендем мен жөнүндө кандай ойдо болсо мен ошондоймун дейт. Эгерде Аллах Таала тууралуу жакшы ойдо болсо, ошондо жакшылык болот. Эгер жаман ойдо болсо, ошондой болот дейт. Ошондо каалаган ойлосун деген да. Жакшы ойдо болушубуз керек биз Аллах Таала тууралуу. Сөзсүз түрдө Аллахтын акыйкат дини жайлат биздин элибиз арасында. Күнөө жайлат. Сөзсүз түрдө таухид, ширктин үстүнөн үстөмдүк кылат. Сөзсүз түрдө эмне күнөөлөр жоголот. Жакшылыкка чакыруу көбөйөт. Жамандыктан кайтаруу бул да көбөйөт. Иншалла жамандыктар азаят деп. Ушундай жакшы ойдо болуп турушубуз керек да. Ошол менен анан себептерин кылып, Аллах Таала таянып, сабырдуу болуп, аракетибизди кыла бериш керек. Иншалла Аллахтан сурайбыз, баарыбызды таухидте бекем кылган болсун. Жана элибизге туура акыйкат динди жайылтышка Аллах Таала баарыбызды себепкер кылган болсун. Субханакаллаху ва бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.